Сіздердің маңайыңыздарды көтеріп, жағымдуу маңай атмосфера тартылып жаткан таңкы эстөө программасы. Бүгүн бизде келген кызыктуу меймандар, коноктор дагы да бар. Өлкөбүздүн желегин алыс жерлерде желбиретип жүргөн мыкты чыкма уул кыздар менен өлкөбүз даң азалат эмеспи. Андыктан ушундай мыкты уул же болбосо мыкты мырзасы келген, бизде анда ал мырзаны тааныштырып өтсөк. Ауа, чындыгында эле сөзүңүздү калет жок десем болот, кесиптешим. Чет жерге барып ошол Кыргызстандын желегин, Кыргызстандын атын таанытып келген агайыбыз менен тааныштырууну улантайын. Биздин коногубуз болгон устат Шакирт борборунун музыкалык жетекчиси Учурда Бүбүсара Бишеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин ага окутуучусу Кутманалы Султанбеков агайыбыз. Таңкы мейманда төрүбүздө орун алган чага агай, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыңыз менен. Кош келипсиз. Кош келиптирсиз биздин студиябызга. Чоң рахмат чакырганыңыздарга. Сизди келгениңизге абдан кубанып турабыз. Анткени мына ошол жакында эле абдан сонун жаңылык менен келдиңиз Кыргызстанга. Чет жака барып тагыраагы баягы Якутскага барып келдиңиз, э? Барып Сахар Республикасына. Ага, ошол Кургелбестен ооба виртуоз деген темир кооз комузчулардын катарына кирдиңиз. Сизди чын жүрөгүбүздөн куттуктайбыз. Рахмат. Анан бул тууралуу эми кененирээк сөз кылбайлыкпы? Албетте. Барып калгандыгыңыз эмне максат болду? Ал кандай нерсе экен? Негизи эле келиңиз агай. Биринчиден чоң рахмат чакырганыңыздарга. Сыйлык меники болсо сыймык элдики дейт го. Мен абдан кубанычтамын. Бул 10 жылда бир өтүүчү темир кооз коомчулардын конкурсу экен. Сахар Республикасында өтөт экен. Бул жерге 9 өлкөдөн 11 аймактык өлкөдөн келди. Башкирия, Тыва, Россиянын өлкөлөрүнөн. Жалпы 38 катышуучу болду. Якут элдеринин өзүнүн баягы алдын ала тандалып алынган темир кооз коомчулар 9 катышты. Калгандары башка жактан келишти. Ооба, анан темир кооз коомуз демек биздин өлкөдө же жакынкы коңшу мамлекеттерде эле эмес, бул дүйнө жүзү ойноп жүргөн негизги аспаптардын катарына киреби? Темир кооз коомуз адатта биз кыргыздыкы деп билип келгенбиз буга чейин, бирок дүйнө жүзүндө 100 ашык улут колдонулат. Анан ар ким ар кандай кагып, ар ким өзүнүн баягы менчик варианттары десем болот, ошондой бар. Маселен, ошол эле якуттар канаттуу куштардын, жан жаныбарларды туурап имитация кылып, ошону менен биз чыгабыз деп билишет. Тескерисинче биздики оондуу күйлөрдү көмө көзүн жардамы менен атадан балага калып келаткан бул аспап ошол бойдон салттуулукту сактап келатабыз. Ошондой. Алардын ичинен мына ошол айтып калдыңыз, 9 өлкөдөн 11 аймактан э катышкан. 11 республика, Россиянын. Анан алардын ичинен мыкты виртуоз аткаруучу катары кирген турбайсызбы? Бул кандайча болду? Бул конкурс болду. Сынак, калыс тартобу болду. Калыс тартобу дүйнөлүк аренадагы жүргөн темир кооз коомчулардан турган состав болду. Төрагасы болсо Германиядагы темир кооз коомчулар ассоциациясынын президенти Франц Кумпул деген инсан экен. Андан тышкары Япониядан келген Якутиядагы мыкты мурунку виртуоздор, Тывадан келген жана Башкириядан келген сынак калыс тартуу түздү курам. 7 киши болуптур. Ошондон 38 кишинин ичинен Кудайдын буйругу менен виртуоз мира деп аталып калдык. Эң сонун. Анан негизи бул иш чара 10 жылда бир өткөрүлөт дедиңиз, э? Мисалы. Анан буга чейин бизде Кыргызстандан бул эмеге катышып келгендер барбы иш чарага? Ооба. Буга чейин Сүйдүм Төлөкова апабыз катышып виртуоз мира болуптур. Андан кийин акыркысында Айгүл Абышева деген эжекебиз барып, ал дагы өз өнөрүн көрсөтүп виртуоз мирага кириптир. Мен дагы билген эмес элем. Барып ал жакта музей бар экен, темир кооз коомчулар музей.
ал жакта биздин апаларды, эжелерди көргөндө абдан сүйүндүм. Баягы доскада илинип турат сүрөттөрү. Бир өзгөчө бир кубануу болсо керек, э? Сөзсүз түрдө да өзүңдүн желегиң менен илинип турса сүрөтүң бул толкундануу алып келет. Шакен Жоробеков эжебиз бар экен. Адам Калый Байбатыров, Токтосун Тыныбеков бар экен. Ошол эле Рима Аманова эжебиз керемет ансамбли Темир Оскомчулар илгери бар эле. Ошолордун сүрөттөрү бар экен. Көрүп алып кубандым. Сизчи бул сынакка кантип катышып калдыңыз? Биз бул сынакты билбейт элек, маалыматыбыз деле жок эле. Болгону мага мындан мурунку жылдары Санкт-Петербургка мастер-класс бергени Темир Оскомчулар чакырган Ирина Богатырева деген эже. Ал жакка барып мастер-класс берип, өзүбүздүн ыкмаларды үйрөтүп анан келген. Эркин Алексеев деген ушул Якутияда Темир Оскомчу Ирина Богатыревага чыгып, кимдерди сунуштайсыз, кимдерди тааныйсыз дегенде ал киши дароо менин телефонумду бериптир. Анан мага чыкты байланышка, келип бере аласызбы, келсеңиз жакшы болот эле, ушундай дүйнөлүк конкурс деп айткандан спонсор истегенге туура келди. Азыр эми дароо эле өнөр адамдарына спонсор чыга калыш өтө кыйын. Бир аз маселе болду, айрымдары аткез кылышты дегендей. Анан өзүм иштеген эле жумуштан мен Устат Шакирт Салттык Музыка борборунда музыкалык жетекчи болуп иштейм. Ошол биздин жетекчибиз Сырдыбаева Разия Мадылбекова деген эжекебиз жолун таап, жол киремди, тамак ашымды белем деп батасын берип анан жөнөттү эле. Ошо менен барып келдик. Болгондо дагы сарсана, эми куру жалак келсек кандай болот? Алар эми мен баратканда эле ойлондум. Бул башка элдерде темир оскомузду жана мен башында айткандай имитация менен аткарышат да. Күкүктүн сайраганын, ритм менен ойноо ойноп келе жатышып анан кишенеп карышкырдын улуганын булар ошол өздөрү виртуоз деп билишет да. Эң негизгиси менин баамдаганымда булардын түпкүлүгүндө андай нерсе жок болсо керек. Булар салттуулугун жоготушкан, анан современный деп коебуз, азыр современный стиль дейбиз, ошолго өтүп кетишкен да. Эми ал дагы өздөрүнчө өзүнчө бир керемет көрүнүш болот. Биз андай кага албайбыз. Андай какканга дагы биздин салттуулук жол бербейт. Ошондуктан бизде де апаларыбыз, эң башында апаларыбыз кагып келген темир оскомузду. Темир оскомузду кыз кишилерге үйрөтүп келген. Жөн эле үйрөтпөстөн бул темир оскомуз кош бойлуу болгондо, кыз киши кош бойлуу болгондо бала зирек жана акылдуу болот деп билишкен да. Медицина чыга элеккес деле. Кийин ойлонсок, бирок чынында эле бул нервти ордуна кое турган асбап. Эгер нерв ордунда болсо, анда сөзсүз түрдө бала жакшы төрөлөт да. Ошол апаларыбызга таазим этебиз. Алар нотаны билбей туруп укмуштуу дай кагып келишкен да. Бир учурда кагып атып ышкырышкан. Азыр бизде андай жок. Караңызчы, кыргыздын кыйынын караңызчы, кыргыздын өнөрүн, кыргыздын мына ошол баалуулуктарын өзүңүз айткандай нотаны билбесе да кыргыздын апаларын, э? Кошулам. Анан сынак дегенде эле ар бир барган катышуучу өзүнүн өнөрүн тартып улаш керек болот да ал жакта. Сиз калыстар тобун эмнени, кайсы эме менен таң калтырдыңыз? Рахмат, жакшы суроо. Мен көптөгөн теле радиолорго барып келатам. Суроо жакшы болсо, жооп да жакшы болот да. Адатта баратып ойлондум, мен эмне кылсам, мен да кишенейинби же улуюмбу, эмне кылышым керек, кантип мен виртуоз болгонго аракет кылам. Анан кийин бизде жана айтпадым, жол бербейт деп. Биз өзүбүздүн салттуулукту гана көрсөттүк. Көмөкөйдүн жардамы менен ноталарды шурудай кылып тизип, музыканын тили менен айтканда гамманы өйдө чыгып, ылдый чыгып калыстар тобун таң калтырганга аракет кылдым. Кудайдын буйругу менен акырына чейин айтпай коюшту. Экинчи турга өттүк. Экинчи турубуз дароо финал болду. Финалга 15 киши чыктык. 38 кишинин ичинен 15 киши финалга болдук.
финалда дагы айтпай коюшту, бүттү. Бүткөндөн дароо гала концерт көчтү. Анан чакырабыз өзүбүз деп коюшту. Шунчалык жүрөгүңүз толкундан. Айтпаңыз. 15 сарсана. Айтпаңыз. Эмне болот? Эми түз эфир болуп атты. Мен ссылканы биздин иштеген жумушка кесиптештерге жөнөткөм, алар да көрүп атышты түз эфирден. Эмне болот деп акырына чейин күттүк. Биринчи мурунку виртуоздор келип концерт беришти. Андан улап жаңы виртуоздор анан концертке чыгышты да. Анан тапшыруу аземине келгенде биринчи эле онлайн дагы болду, бул жерде айта кетиш керек. Индиялык бир темир оскомуз чыгып биринчи тапшырышты. Сынакта 9 виртуоздун бирине кирди деп. Андан кийин эле экинчи баягы катышкандардан биринчи болуп калам. Биринчи мени чакырышып Кыргызстан дегенде ушундай толкундандык. Ошончо элдин алдында э? Айтпаңыз. Анан төрага өзү тапшырды. Калыстар тобунун төрагасы. Колумду кармап, биринчи мындай кармап, анан экинчи мындайынан кармап алып, микрофон жок эле ошол жерден айтты. Сиз абдан татыктуу болдуңуз. Биринчи турда эле өзүңүздү көргө салдыңыз. Анткени мен барганда ошо жана айттым го, түшүнбөйт го деп ойлогом деп. Көрсө жакшынакай түшүнүшөт экен, нота мен ойногонго кызыгышат экен. Тилекке каршы, бирок үстөрү ойнолушпайт экен. Ошентип виртуоз мирага кирип, кубанып жеңиш менен кайтып келдик. Эң сонун. Бекерин айтылбаса керек да, музыкада тил жок деп э. Бул демек кайсыл улут, кайсыл жаран болбосун, бул өзүнүн чыгармасын мыкты деңгээлде аткарса өзүнүн ээсин табат, өзүнүн сүймөнчүктөрүн табат дегендей, анан сөзсүз түрдө дүйнөнү багындырган ушундай бир сонун ийгилик менен жакшы жемиш менен келиптирсиң. Анан биздин көрүүчүлөргө да таң эрте бир жагымдуу бир чыгарма сунуштар. Жарайт, жакшы болот. Уруксат болсо сизден сураналык. Жарайт. Мен дагы бир нерсени айткым келип кетти. Азыр сиз тил билбейт дегениңизден улам эске түшүп атат. 2009-жылы Америкада өткөн Бен Кано Кент деген фестивалга барып калды элек. Камбар деген жигит экөөбүз. Ал жерде тил билбейбиз чынында англис тилин, бирок кыргыздын улуттук аспаптарын алып барганбыз. Анан ар бир өлкө, бир 100-ден ашык өлкө барган, өзүнүн учуру менен концерт берет. Анан Кыргызстанга кезек келди. Ага чейин мындай эле аралашып жүргөнбүз, топ топ менен ойноп биздин чыгармаларды. Анан бизге келгенде 40 мүнөттүк концерт. Анан Камбарга айттым, Камбар, эми темир оскомуз чыгачу оскомузга басым жасайлы. Экөөбүз концерт берсек миң деген киши бекер киришет. Эң артында туруп алып кол чабышты. Ушундай таң калдык. Анан бир жыл ошол фестивалдын директору жазып жүрдү мага. Чыгарма жазып бергилечи, чыгарма жазып бергилечи деп. Экөөбүз таз жагабыздан анан Камбар экөөбүз чыгарма жазып жөнөтүйдүк. Ох деп кутулдук деп сүйүндүк. Бир айга жетпей бизге коробка келди. Коробканы ачсак 10-10 диск, 20 диск, конвертинде акчалай сыйлык. Аны биз устатыбызга жарымысын берип, жарымысын экөөбүз бөлүшүп алып, устатым Нурланбек Мышанов, Кыргыз Республикасынын эл артисти. Ошондой чоң жаңылык болгон, анда дагы темир оскомузду аябай баалашкан да. Бул сапар дагы буюрса ошондой бааланып келдик. Эми бул темир оскомуз биз балдарга үйрөткөндө кичинекей күйлөрдөн баштап үйрөтөбүз. Азыр кайсыл күйүн Кыздарай деген обонду ырды кагып берейин, мындай далилдеш үчүн. Таңкы студияда Кутманалы Султанбеков агайыбыз. Thank you.
Мне ушел сиз чертип жатканда, маган бир суроо келди да. Мына ушул биз эле билип жүргөн темир ооз комуз, канчалаган дүйнө жүзү өзүнүн улуттук же болбосо маданиятынын бир бөлүгү катары карашса, алардыкы деле темир ооз комуз ушундай формада экен, ушундай экен, кызык болуп атат. Жакшы суроо. Бул темир ооз комуз, азыр мен ля темир ооз комузду бактым. Мен аз сиздерге соль темир ооз комузду көрсөтөм. Мына биз апаларыбыз көбүнесе ушул соль темир ооз комузду колдонуп келишкен да. Мындан чоңу бар, бирок ал ансамбльдерде гана колдонулат бизде. Көп баягы нота келе бербейт. 3-4 нота, 5 нота чыгышы мүмкүн жакшылап. Мисалы жоондорду айтып атам. А эң негизгиси оондуу күйлөргө ушул соль темир ооз комузду кагып келишкен. А башка улуттарда болсо, сиз баамдагандай алардыкы чоң аспаптары, анан кийин мынтип туруп алып жанагы аттын чуркагандары. Анан кишенеп, улуп ушундай өздөрүн баягы чыгармачылыгын көрсөтүшөт да. А бизде болсо ушундай кичинекей чакан, бирок сонун керемет аспаптар. Бул соль дедиңиз, э? А бунун бул экинчинин аты? Ля. Ля. Жок, аттары бир эле темир ооз комуз. Темир ооз комуз. Танааңыз үндөрү менен гана айырмаланат. Анан мынакей телекөрөрмандарга да көрсөтүп коелук. А сиз сынакта кайсынысы менен? Экөөнтөн кактым. Экөөнтөн. А баягы эки тур болду деп калбадыңызбы? Эки турда эки башка чыгарманы аткардыңыз да. Сөзсүз түрдө биринчи турда, биринчи айлампада автордук эки чыгарманы аткарыш керек экен. Жобого ылайык. Ошол жобого ылайык автордук эки чыгарманы аткарып бердим. Экинчи айлампага дароо финалга өттүк. Ошондо мен жыгач ооз комузду кагып бердим. Мага аерде билет алат экенсиң, билетте эмне тапшырма болсо ошону элестетип анан кагасың. А сизге кайсы тапшырма келди? Мага суу жегинде деген, кыргызча суу жегинде. Биз өзүбүзгө жакыныраак келген турбайбы анда? Ооба, эми бизге жакыныраак келди. Космос келсе деле бир нерсе кылмакпыз. Ал жерде космос, суу жегинде жана башкалар бар экен. Ушу мага суу жегинде келди. Ошону жыгач ооз комуз менен аткарып, анан жеңишке жеттик. Ооба, анан буга чейин айтып калбадыңыз, ушул тилди билбеген, түшүнбөгөн деле адамдар 2009 жылдары миңдеген адамдар туруп көргөндө, анан азыр башка мамлекетке барып келиңиз, ал жерде да мисалы сизди сырттан тааныбаса керек да, бирок тааныбаган жерде көрүүчүлөрдүн кызуу кабыл алуусу бул өнүгүн адамдар үчүн эң бир жетишкен тартуулайт да. Эң бир жетишкендин чеги болсо керек, э? Сөзсүз түрдө, бирок бир нерсени баамдадым. Ал жерде жалаң саха эли болду да, якуттар сахнада толук болду. Болжолу бир 500 кишидей болду. Ал жерде баягы биздин кыргыз же болбосо биздин якут чыктошо көбүрөөк кол чабалы, чаппайлы коелу дегендей болушкан жок. Ар кимдин өнөрүнө жараша эл колдоп атышты. Бирок ал жерде элдин колдоосу калыс тартууна мааниге ээ эмес эле. Анткени кара кылжыга как жарган дегендей калыс тартуу жакшы баа беришти. А сынак канча күн жүрдү? Сынак 2 күн жүрдү, 16-сы, 17-си жүрдү, 18-и бир аз эс алдыруу беришти, анан кийин 19-у келе берди. Анан ар бир ошол чыгармачылык инсан өзүнүн чыгармасын тартуулаганда калыс тартуу айтат эмеспи, өзүнүн пикирин билдиришет го. Ошондой билдиришти да, э, баягы сынак бүткөндөн кийин. Бул жерде биринчи айлампада дагы жеребьевка ошо кагаз карма болду. Ал жерде мен 9-унда кетип атып, мен 11-инде кеттим. 9-унда кызыктуу болдум. Андан 11-инде кетип калдым. Жубайымды чыгарбай, кызымды чыгарбай. Бешикиңиз бекем болсун анда. Рахмат. Анан тигил жерден кагаз кармаганда дагы мага 9-унчу түш келип атат. Анан минет өлгөө деп койгом. Анан эми андайга деле көп ишене бербейм, бирок 9-унчу болуп чыгып ойноп бүткөндөн кийин айтылганда бизде атайын группа болду. Жюри чыгып калыстар атайын айткан жок, ошол группага гана фамилияны ыргытып койду. Баланча, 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 баланча деп 15 кишинин саны чыгыптыр, ошолор даярданып калат.
Толуксаны сизге толуксан болгон экен анда. Анан мына ушул биз жанатан бери сөз кылып жатабыз. Мына ушул сынакта агайыбыз мыкты виртуоз ооз комузчу деген наамга татып келиптир. Сөзүбүз куруу болбосу үчүн бул жактагы атайын дипломуңузду, сыйлыгыңызды көрсөтүп койсок дагы уруксат бизде. Албетте. Дүйнөнүн бардык көпчүлүк өлкөлөрүнөн катышкан желектерим Кыргызстандын да желеги бул жакта турат, дароо көзүнө урунду жакшы көрүнөт экен, абдан кооз көрүнөт экен. Анан Султанбеков Кутманал агайыбызга мына ушундай ооз комустун сүрөтү бар, диплом, андан сырткары бул күмүш медалы, билишимче күмүш медаль, анан акчалай сыйлык дагы тапшырылган экен. Чындыгында куттуктайбыз, Кудайым буйурса дагы көптөгөн ийгиликтерди жаратасыз. Дүйнөнүн бир түтүн кайсы тармагы болбосо, мына ушул өзүңүздүн чыгармачылыкты, Кыргызстандын улуттук чыгармаларын барып тартуулайсыз деген чоң ишенчтебиз агай. Анан бул жакта турган дагы чопочорду да ала келиптирсиз. Мен үйлөм аспаптарда дагы ойнойм. Үйлөм аспаптар жалпы жөнүнөн чоор деп аталат. Анын ичинен чогойно чоор, чопо чоор, сыбызгы чоор деп бөлүнөт. Бул какма аспаптар. Жыгач ооз комузунда бар эле, аны болгону ошол жактан темир ооз комуздарды, жыгач ооз комуздарды белекке бердим. Анткени катышуучулардын баары тең биз да ырымдашып, биз да виртуоз бололу дешип. Анан жок дей алган жокпуз, белекке берип. А сизге бергендер болду? Мага бергендер болду. Эмне беришти? Мага жыгач ооз комуз берди. Ушундай узун жыгач ооз комуз экен. Ал башкириялык Расих деген жигит, абдан мыкты жигит экен. Ошол тартуулады. Эң сонун. Бул чопочордун үнүн угуп берейин. Келди. Уйкуга жетелеген мени сергиткен бир чагымда бир нота болду окшойт. Ал эми бул аспаптардан, урма аспаптардан, анан сырткары үйлөм аспаптарда да ойнойм деп калдыңыз. А негизи баш аяк канча аспапты ойнойсуздар? Так, эми мунун баарын үйлөм аспаптардан чопочорлордун түрлөрү көп. Бир, эки, үч, төрт, беш түрүнө чейин барат. Бирок бул чопочор бир эле аспап болот. Сыбызгы аспабы бар. Сыбызгы аспабы да бир эле. Эки чогойно чоор аспабы бар. Ал эки чогойно чоор баягы байыркы өзүнүн анан хроматизм деп коет, ал дагы чогойно чоор. Экөө бир аспап болот. Ушу менен үч. Темир ооз комуздардын түрлөрү көп. Темир ооз комуздан бир өдөшкөк ошо менен төрт. Андан кийин эмне? Комуздан бир аз ойнойбуз. Жыгач ооз комуз кагам. Ал какма аспаптардын түрүнө кирет. Ошо менен бир 3-4 аспап ойнойт экен. Мыкты. Анан эми сиз бул дүйнөлүк ушундай сонун сыйлык алган соң, эми бул 10 жылда дагы бир өткөрүлөт турбайбы? 10 жыл аралыгы эле. Чындыгында эле бир топ эле жыл экен. Эми мүмкүн 10 жылдан кийин катышсаңыз болобу же жөн гана баягы конок катары чакырыласызбы же башкалар катышыш керекпи сөзсүз түрдө? 10 жылдан кийин мен катыша албайм. Анткени мен виртуоз мира болуп кирдим. Мен колдон келишинче эми өзүм билип алдым качан болорун. Кыргызстандагы менден күчтүү темир ооз комузчулар бар. Мен абдан ошолордун баарысын каалайт элем. Ошого чейин
аларга айтып, шакирттерибиз бар, ошолордун баарын жибергенге Кыргызстандан бирөө эмес, Кыргызстандан жүзөө барганга мүмкүнчүлүк алыш керек. Демек бул жакта чектөө бир мамлекеттен бир адам деген чектөө жок экен анда? Жок, чектөө жок. Анан устат шакирт деп калдыңыз. Учурда дагы устат шакиртте өзүңүз музыкалык мугалимсиз, жетекчисиз. Анан бул ошол Бешеналиев атындагы университеттин ичинде түзүлгөн устат шакиртпи же жалпы же кандай ушул тууралуу бир аз. Устат шакирт салттык музыка борбору 2004-жылы Агахан фондунун колдоосу менен ачылган фонд. Бул салттык музыкага басым жасалган. Бул 2004-жылы ачылганда биздин залкарларыбыз Самара Токтокунова, Нура Абдрахманов, Бакыт Чытырбаев, Нурланбек Нышанов, Төлөн Касаболотов, Фахирдин Баяков, Садабай Шабданов, Зайнедин Иманалиев жана башка Руслан Жумабаев аттуу баштуу залкарлар иштеп биринчи мыкты шакирттерди таптаганга аракет кылышкан. Алар көрүнүктүү азыр Кыргыз Республикасынын эмгек сиңиргенине чейин ошол эле шакирттер эмгек сиңиргенде алган учур келди да. Азыр устат шакирт салттык музыка борбору орто мектептер менен иштегенге басым жазып атат. Мурун эми адистерди чыгарсак, азыр угуучуларды, көрүүчүлөрдү даярдаганга басым жасап келебиз. Айтайын дегеним, бир мектепте ушул эле темир оскомузду каккан 300-400 окуучу бар бир эле мектепте. Ал кайсыл мектеп десеңиздер, борбордо номер 69 мектеп гимназиясында, номер 68 мектеп гимназиясында жакында ачылды. Ал жерде 100 жакын окуучубуз бар. Ошондой республикада 7 дубанда биздин мектептерибиз бар устат шакирттин. Ошол мектептерде чопочорду ойной билишет, темирос комсту, комсту ойной билишет, анан театр багыты бар. Театр багытында да абдан сонун иштери жүрүп атат. Кудай буюрса келечекте аны менен да сиздер таанышасыздар деп ойлойм. Эңириде азыр Билим берүү министрлиги ушул иримдерди колго алабыз деп ачыптыр. Ошого мен абдан сүйүнүп атам. Эң сонун. Демек улуу өнөрдү ошол жаш муун, келечек муунга татыктуу өткөрүп берүү үчүн, алардын арасынан көбөйтүп, кеңейтүү үчүн дагы чоң иштер, алып иштер жасалып жаткан ошол экен. Ооба, эми бул башынан көйгөй болуп келген музыка сабагын, сиз биз окуп келген музыка сабагында азыр маселен сиздер билишиңиздер керек эле, темир оскомуз эмнеден жасалат десем, азыр билбешиңиздер мүмкүн. Темирден, туура темирден, тили эмне десем билбешиңиздер мүмкүн. Биринчи класстын балдары, азыркы биз сабак өтүп аткан балдар, агай бул темирден жасалат, кара темирден, тили болоттон жасалат. Болоттон эмнеге жасалат десеңиз, ал серпилгич болот деп биринчи класстын баласы айтып бере алат. Жыгач оскомуз эмнеден жасалат десе, жыгач оскомуз агай үч жугачтын түрүнөн жасалат. Ал аса музудан, шилбиден, бөйрө карактан жасалат деп биринчи класстын балдары айтып бере алат. Анткени биздин программабыз ушундай, 30 бала отурган болсо 30 балага комуз карматабыз, комуз шилтетебиз. Биздин максатыбыз аларды комузчу кылып чыгаруу эмес, келечекте мен боломбу, Ашмат болобу, Ташмат болобу өнөрүн көрсөтүп аткан учурда муну кыргыздын аспабы, могу деген өрүктөн жасалат, мунун куткуну болот, мына тепкеси, моюну деп баягы бала айтып бергенге биз жетишишибиз керек да. Мына ошол устат шакирт өнөр канасында деп айтсам болот го дейм. Бир гана музыка эмес, ушул кыргыздын аспаптары аркылуу кыргыздын маданиятын, кыргыздын салтын, кыргыздын үрп адатын, кыргыздын салтын окутуу бир керемет экен. Багыт ошондой. Багыты керемет агай. Бешеналиевада болсо, биз ал жакта салттык музыка кафедрасында эмгектенебиз. Ал жерде Самат Көчөрбаев деген манасчы, алдагы устат шакирт борборунда эмгектенген устат шакирт салттык музыка борбору ректор менен келишим түзүп, биз мугалимдер ошол жака барып, азыр мен иштегеним эле 8 жыл болуп калды. Ал жерде биринчи курска дароо келгенде биз темир оскомуз чопочорду үйрөтөбүз баардыгына. Сенин талантың бар, сенин талантың жок деп тандабайбыз. Алар бүткөндө баардык аспаптарды ойноп чыгыш керек, бирок кызыгы специ өзүнүн жеке адистиги, ырчы же дастанчы же комузчу болушу мүмкүн да. Биз аларды тегиз сен ырчысың деп, сен ойногонго, какканга болбойт дебей, тескерисинче баарын үйрөтөбүз.
Анам сиздин көрөрманыңыз жазган экен, Назгүл Эжекең мен дейт, абдан сонун дейт, кутман алсага ийгилик каалайбыз дейт. Анан мына ошол сиз ойноп жаткан бардык аспаптарды бириктирип бир жакшы клип тартчуда экенсиң деген Назгүл Эжекебиздин сунушу окшойт. Рахмат, ойдо бар. Жакшы тилектер бар, ойлор бар. Буюрса жакын караларда ишке ашырабыз. Салам, СТО телеканалы дейт. Кутман агайыбызга чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Бизди дагы тарбиялаган, өстүргөн мыкты агай. Ишиңизге ийгилик, ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун, үй бүлөлүк бакыт, ишиңизде албан албан шакирт устат болуп жүрө бериңиздер деген сиздин окуучуңуз көрүнөт. Дагы бир көрөрманыбыз, Кутман агай, саган ийгилик каалайбыз, чыгармачылык мына ушундай Кыргызстан уулдары өсө берсин, Кыргызстан желегин чет жерде желбиретип, чыгармачылыгындагы бардык чыгармаларын дүйнөгө таанытсын деген экен. Сизге көптөгөн мына ушундай смс билдирүүлөр келип атат. Сизге дагы биздин атыбыздан дагы ийгилик каалайбыз агай. Мына ушундай биз билбеген нерселерди бизге үйрөтүп, өзүңүз айткандай жаш моунга үйрөтүп, ал сиздер аркылуу биз бир түздөлүп, сиздер аркылуу биз билип жүрөлүк. Эңириде чоң рахмат, сиздер баарын билесиздер. Мен тек гана жанагына музыка сабагында үйрөтпөгөн үчүн гана айтып койдум. Болгону сиздер бар, биз баркталып атабыз. Сиздер ушинтип чыгарсаңар даңкталып атабыз. Барыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Ырасылык билдиребиз. Ушул өлкөбүздүн желегин алыс жерлерде желбиретип, дүйнөлүк ооз комузчулар катары тизмесине ирген биздин кутмандуу мейманыбыз, коногубуз келген. Анда таанышты дагы бир ирет эсиңиздерге сала кетсек. Ооба, Кутман агай Султанбеков агайыбыз, агайга дагы бир апабыз өзүнүн батасын берген экен. 4869 абоненти. Кутман агай уулум, саган чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Мына ушундай ата бабадан калган салттуу музыкабызды, ата бабабыздан калган улуттук аспаптарыбызды кыргыз журчулуна, кийинки муунга, жаштарга үйрөтүп, аны менен катар дүйнөгө таанытып, бизди кыргыз элинин музыкасын жайылтып жүрөр балам, ишиңе ийгилик деген апабыздын жакшы сөзү экен. Агай, дагы бир ирет ыраазычылык, ар дайым мына ушундай жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлүк. Чоң рахмат. Бизди дагы бир ирет айта кетейин, баса белгилеп кетейин, мына ошол дүйнө жүзүнүн бардык тармагынан биригип, маданияттагы өзүнүн чыгармачылыгын өркүндөтүп жүргөн инсандардын башын бириктирген атайын кароо сынак болгон экен. Кароо сынакта биздин агайыбыз эң мыкты темир ооз комузчу катарын толуктаган экен. Азыркы учурда устат шакирт борборунун музыкалык жетекчиси Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик маданият жана искусство университетинин ага окутуучусу Кутман Султанбеков агайыбыз болду. Танк СТВ мына ушундай эле жакшы гана жаңылыктарды, акыркы маалыматтарды бөлүшкөнгө күн сайын даяр деп айтсам болот. Ооба, ар дайым өлкөбүз ушундай жагымдуу жаңылыктар, маалыматтар көп боло берсин. Аларды сизге сунуштаган Танк СТВ программасы сыйлык сиздики агай, сыймык биздики. Ал эми биз берүүбүздү алдыны көздөй улантабыз. Ооба. Уакыт мына ушундай экен, биз дагы да болсо күн сайын жакшылыктын жарчысы болгон Танк СТВ жакшылык, кубаныч менен сиз менен бөлүшөбүз. Эртең дагы биз менен биргеликте болуңуздар. Эртең дагы Танк СТВ 8-10 чейин сиздердин үйүңүздөргө конокко барат. Биз менен биргеликте болуңуздар. СТВ телеканалы, сапарыбыз бирге. Менин күтүмүн өзүңдү, ар дагы менин сени сүйөмүн. Ашыгып сени кабарыңды истемин. Айчы мен кайтам, мен кайтам, мен кайтам. Давамын
Жен, оймак, жен, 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 оймак. Жен, жен, жен,